Намл сүрөсүндө келет. Кандай гана неамат көрбөңүз, дароо айтыңыз: «Робби аузи'ни ан ашкура ни'матака аллати ан'амта алайя ва ала валидайя ва ан а'мала салихан тардаху ва адхилни би рахматика фи ибадика салихин». О Раббым, мага тоуфик бер. Эмне кылганга? Аузи'ни ан ашкура, шүгүр кылганга мага тоуфик бер, жардам бер мага, я Алла. Сенин мага тартуулаган неаматыңа, ата энеме берген неаматыңа шүгүр кылганга мага жардам бер жана тоуфик бер. Сен ыраазы болгон жакшы амалды кылганга тоуфик бер жана мени киргизгин өз мээримдүүлүгүң менен салих бенделердин катарына киргизгин деген дуа. Урматтуу энелер, эже карындаштар, биз мына дуаны жатташыбыз керек, балдарыбызга жаттаттырышыбыз керек, үммөткө жеткиришибиз керек. Алла субханала тааладан кантип кайрылабыз, кантип Аллага шүгүр кылабыз, эмнени сурайбыз, эмнени сурайбыз? Субханалла, бир аалым Саудияда айтат: «Мечитке кирсем, — дейт, — Саудияда көбүнчө мечиттерде эшикти ачып кирсеңиз, курма коюп коет да, анан суу коюп коет. Кааласаңыз, курма алып жейсиз, кааласаңыз, суу ичип кирип кетесиз. Кирсем, эки колу жок бир киши отурган экен, — дейт. — Мындай карап турдум, — дейт. — Карап турсам, — дейт, — бир киши келип, бир курманы алып оозуна салды, — дейт. Ал өзү сала албайт да, бирөө келет экен дагы, ошо намаз окугандардан бирөөсү келип оозуна салып коет экен. Эки колу жок. Анан эми оозундагы немени, сөөгүн деле чыгара албайт экен. Экинчиси келет экен да, ал сөөктү алып коет экен. Ошол жерде айттым, — дейт: «Робби аузи'ни ан ашкура ни'матака аллати ан'амта алайя». Я Алла, мага тоуфик берчи, мага тартуулаган неаматыңа кол берген экенсиң, шүгүр кылайынчы. Мына өз колу менен жей албайт дагы, жегенин оозунан ала албайт дагы. Карачы, мага канча Алла Таала неамат берди, — дейт. Ошон үчүн карап туруп, Алла субханаху ва таала сизге салих эне берсе, шүгүр кылыңыз, салих ата берсе, шүгүр кылыңыз, салих аял берсе, күйөө берсе, шүгүр кылыңыз, салих фарзанд берсе, шүгүр кылыңыз, адалдан сизге мал берсе, шүгүр кылыңыз. Бул Алла субханаху ва таала мынандай бизге, сиздерге, бизде берип атат. Демек, бул жердеги аяттагы дуага көңүл бурайлы. Роб Алла субханаху ва таала өзү үйрөтүп атат, кантип сурашыбыз керек Алладан. «Робби аузи'ни ан ашкура ни'матака аллати ан'амта алайя ва ала валидайя». О Раббым, мага тоуфик бер. Эмне кылганга? Шүгүр кылганга. Мага тартуулаган неаматтарың бар, эсеби жок неаматтарың бар, ошого шүгүр кылганга, я Алла, мага тоуфик бер. Экинчиси, ата энебизди унутпайлы, ата энебизди унутпайлы. Ата энеме берген неаматыңа дагы шүгүр кылганга мага тоуфик бер. Үчүнчүсү, салих амал кылганга шүгүр, салих амал кылганга тоуфик. Себеп дегенде, аалымдар айткан: «Ассала шукрун, ассиям шукрун». Орозо дагы бул шүгүр, орозо, намаз дагы шүгүр. Баардык жакшылык бул Алланын неаматы экен, буга шүгүр деп. Салих амалды кылайлы, ушуга Алладан жардам сурайлы. Я Алла, мен салих амалды кылайын. Салих амал кайсы? Алла, Алланын элчиси ыраазы болгон амалдар, ушулар салих амал деп айтып калат, туугандар. Андан кийин Алла Тааланын мээримин сурап, «Ва адхилни би рахматик», өз мээримдүүлүгүң менен мени киргизгин. Каяка? «Фи ибадика салихин», салих бенделердин катарына кошкун. Күнөөкөрлөрдүн катарына кошпогун, залымдардын катарына кошпогун, дозокулардын катарына кошпогун, мунафыктардын катарына кошпогун, муртаттардын катарына кошпогун, кафырлардын катарына кошпогун. Мени, я Алла, пайгамбарлардын катарына кошкун, сыддыкиндердин катарына кошкун, шухадалардын катарына кошкун, салихиндердин катарына кошкун. Я Алла, сен ыраазы болгон, бейиштен орун ала турган бенделериңдин катарына кошкун деген тилек.